Чыгыңдар элдин алдына, күн батпастан карагыл, алы кетип барганда аң таң калып эл шулап, аңгемени көп сурап, күрмө күчтүүсү, тастанган тазасы, күрмөсү бар эргени, бежиндиктин бергени, ошол кезде береке өчкөн озду тамызап, өлгөн жанды тиргизип, калктын камын жеген бар, чоңдору кел деген бар, чоң билгичтин өзү ушул, аябаган белим бар, кылдаткери 40 миңче, муну ошондо береки, кыйланын камын жегендер каңгаңа батырдын жаратына карашып, жалпы буругалашып, кулай бетин көргөзбө, уйгу туйгу журт кирип, ошол кезде чоңдар кел бөйрөктөгү караган бөтөнчө жутуп алды, эми чоң тинтүрдү салды эле. Эбеп деген дары бар, себеп деген дары бар, кырма кызыл дарысын, кайнатма кара дарысын, камдап турат эмеспи дарысынын баарысын. Картыктап канды сургон соң, ичи таза болгон соң, ичкиликте дарыга эбеп дарына эң эле сыйпап алганда, кайнатмалуу дарынын баарын берип салганда, алокеним каңырбай тилге келди мамындай, кан ордуна келгени кайра тартып калчанын, жан ордуна келгенде өлүп өлчү жаны тирилип, өччү жаның оңолуп, мына ошондо орунун бирөө калбай жоголуп, 7 күнү жаткан соң желиккен экен каңырбай, абаңдын жамамындай толкуп өткөн жагына тотуруштук бергеби, кыймылдаган жагына кылымчакты келеби, кыйшайтып адам жеңеби, өзүң көргөн алгара алгараны миниптир. Мына ошондо коңурбай кан белгиси мамындай көк күбени жамынып, көк жолборсой чамынап, көк ала боло салынып, жай жарагын жайланып, калса жалаң кылыч байланып, айзакерден муктудан жолун айласын билчү муктудан, какансыздан кол алып, кара колду чоң алып, майдан кылган керине келген экен коңтөрө, кылган иши оң төрө, төрөнүн жаямамындай атаңдын күйрү дүнүйө, сыягы өлө зары күч, катылганды кылган түз, кан коңурду көргөндө кайран жандан түңүлүп, түбү менде күйдөрүш, коңурбай жаямамындай көмөрдөн топчу муштумдай, көркүн көрсөң ушундай, алокеним каңырбай ай батырын зары күч, абаңын түрү момундай, эки көздүн ортосу ачылып калган көргө окшоп, аймаңдаң абаңын бай жайлаган төргө окшоп, жай жарагын жайланып, жалаң кылыч байланып, кайра булутай кар бетинен айланып, астындагы алгара элендирип жулкунтуп, эл өлгөндө булкунтуп, кызыл камчы сыпшайдар дөдүрдүн уулу чоң тикен, ажагардын ылама калкынын жайын суроба, ушулардан кол алып, колдун баарын чогулуп, ата сени бурут деп, бурут деген журутту айдап жүрүп кырбасам, бир кызыкты кылбасам, тирүү жүрбөй өчөйүн, дүнүйөдөн кетейин, байкаганда мен өзүм, өзүң көргөн буруттун түбүнө чогуу жетейин. Ушу турган бурути, бурут деген журути, андияндын оюнан кетем, аргалаңдын боюнан, атам алокени кайсады, алгылугун кантейин? Андан кийин кырсалып угуп баштап сөзүмө, убара кылды өзүмдү, ошо турган буруттун төбөсүнөн басайын, төрт түлүгүн чачайын, кыйрына кыргын салбасам, кыздарын талап албасам, чекене жинин какпасам, бир эсебин таппасам, коңурбай болбой өлөйүн, жөн эле туубай туна чөгөйүн. Турган окшойт го, кыргыз күнү менен бир кулжуңдашып көрөйүн деп берине келди Коңурбай. Кадимкидей толкуган эрине келди Коңурбай. Темир аркан торчону Коңурбай жаралы болгону. Бирөө кайта мылк этпей жаткан экен, мылк этпей. Жорук буйрук жөн алып, кайчы кулак каман алып, камабасаң бир бол, барың тийбей кырылып. Өлүм болгон экенсиң, мен кеткен дагы канча. Өлүм болгон экенсиң, эмче кол жайбай. Бөлүп калган экенсиң, бирөөң түбү калбастан. Өлүп калган экенсиң деп ошондо бир ала тоону жердеген атаман азган корду. Кызы тола кыргызды кыйына кыргыз сала албай. Мен өлгөндө момундай карың өлгөн экенсиң. Кайнатастай күчтүүлөр барың өлгөн экенсиң деп энине келип, Коңурбай атамдын күнүгүн калайманды баштады. Ойгу тойгу түшүрүп, өзүң көргөн сан колун. Өзү кадимкидей сапырып, коңчоро кыйрып баштадым. Белгиле ошол беле, сол мендеден артык Коңурбай. Батыр кайра тасып, жарадан айыгып алып, Коңурбай элине келген жери ошол дейт.